Ассалому алейкум, туугандар! Оштун мурдагы мэри Жеңишбек Токторбаевдин ошо мамлекеттик кызматты, мамлекеттик жанагы муниципалдык иште туруп, өзүнүн бизнесин кантип өнүктүргөнү, өзүнүн ишкерлерди, башкаларды, мисалы, конкурент, өзүнүн ишканаларында конкурент болгондорго кандай кысымдарды жасап аткандары боюнча маалыматтар көп келип түшүп атат. Ал боюнча бир катар анын баягы курулуш компаниясы бар экен, анын Базар Коргондо кирпич заводу бар экен. Курулуш компаниясы дегенде бир нече курулуш компаниясы бар экен. Анын жанагындай ховолор деп коет, жанагы стройкаларда колдонгон жанагы самосвал унаалар, кытайлык хово сово, ушундайлардан бир жүздөгөн унаалардан турган автопарковкалар бар экен. Анан арматура, брусчатка, жанагы лотокторду чыгарган, айтору, көптөгөн ишканалары бар экен. Өзүнө, үй бүлөсүнө, жакындарына таандык аффилированный компаниялары көп экен, бир эле эмес, бир нече курулуш компаниялары бар экен. Анан ошолордун баардыгын баягы Ош шаарында, мисалы, 2025-жылы өлкөнүн тарыхында биринчи жолу 6 миллиард 600 миллион сом, дагы айтам, 6 миллиард 600 миллион сом мамлекеттик бюджеттен бөлүнүптүр. Ошол көптөгөн каражаттар бөлүндү, анан көптөгөн курулуштар жүрүп баштады. Анан ошол курулуштарды жүргүзгөндө, мисалы, албетте, алардын транспортировкасына хово машиналар керек болот. Ал өзүнүн жана аффилированный компанияларын алып келип иштеткен, Жалал Абадтан алып келип Ошко брусчатка, жанагы лотоктор, жанагы эмелерди, арыктардычы жасаган. Ошолордун баардыгын өзүнүн компаниясынан заказчик мэрия, ал эми анын баягы саткан материалдарды буга, ошол Жеңишбек Токторбаевго тиешелүү аффилированный компаниялар иштептир. Базар Коргондогу кирпич заводунан Ошко кирпичтер ташыптыр. Бирок биз билебиз, Ошто бир топ кирпич заводдору, бир топ башка ишканалары бар. Бирок ошого карабастан, бул атайын Жалал Абадтан өзүнүн ишканасынан чыккан, өзүнө тиешелүү, өзүнүн карамагындагы ишканалардан чыккан баардык материалдарды Оштогу курулуштарга алып келген, жумушчулардан баштап алып келген деп айтышып атат. Эми анын майда чүйдөсүнө чейин кийлигишпей эле коеюн. Мына ошондой иштер жүрүптүр. Жеңишбек Токторбаев ошол мамлекеттен бөлгөн 6 миллиард 600 миллион сомдун, бул, албетте, бул өзү жалгыз эмес, анын классташы, муну калкалап турган аябай баягы монстр бийлик эбегейсиз колунда турган Камчыбек Ташиев турган. Албетте, алар, балким, алардын компаниялары дагы кийлигишкендир. Айтору, ушундай кептер, сөздөр, фактылар, маалыматтар көп келип атат магачы. Анан мен айтат элем, президент, урматтуу президент Садыр Жапаров тиешелүү мамлекеттик органдарга тапшырма берип, ушул фактылардын баарын текшертпесеңиз болбойт. Себеп дегенде, мамлекеттен бөлүнгөн акчаны, ушул эбегейсиз акчаны, Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу ушинтип 6 миллиард 600 миллион сом бөлүнүп атса Ошко, анан ошол жерден бизнес жасаган болуп турган болсо мэр, анда ага кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу деген сыяктуу баягы беренелер менен кылмыш ишин козгош керек. Ошону тиешелүү органдар тыкыр иликтеп, текшерип, адилеттүү баасын берсе деп тилеп кылабыз жана талап кылабыз. Бул бир жагы. Экинчи жагынан, ошол эле Токторбаевка жана ошол эле, балким, Ташиевтерби, булар компаньон дешет, Жалал Абаддагы көп курулуштарды жасаптыр чогуу. Анан Ошто дагы бир топ жерде ошол жер бош болсо эле, баягы курулуштарды баштай берген, курулуш салганга аракет кылган учурлар көп экен. Мисалы, азыр ГИКтин үйлөрү деп, бирок үч жерде ошол Токторбаев жеке менчик көп кабаттуу үйлөрдү, коммерциялык үйлөрдү салып атканы боюнча маалымат келип түштү. Мен ошол маалыматтарды азыр тактап атам, кайсыл көчөдө кайсыл имарат түшкөнүн фото, видеолорду алганга аракет кылып атабыз. Ошолордун баардыгы колго тийсе, аны дагы жарыялайбыз. Андан тышкары, Ош мэриясынын азыр имаратын билесиздер, Ош облустук жанагы өкмөттүн өкүлчүлүгү, мурдагы губернатор отурган, анан мэрия отурган имарат бар. Ошол жерде ичи тышы ремонт болуп атыптыр. Тышы бүтөйүн деп калыптыр, ичи дагы деле ремонт болуп, чачылып жаткан экен. Ал жерде дагы көптөгөн кашалар бар экен. Жанагы ишкерлерге мен берем, бергиле деп, бирөөдөн 500 000 долларга, 700 000, 800 000 долларды талап, ар кимден материалдарды, башка нерселерди карызга мэриянын атынан деп Токторбаев өзү ортомчу болуп алып кое берген экен. Азыр ошол ишкерлер эми азыр азыркы бийлик, мэр Жанар Акаевден талап кылып, ошо Токторбаевка бергени жана башка боюнча жүрүшүптүр. Ошол ишкерлердин айрымдары баягы анонимдүү калуу боюнча өздөрү ачыкка чыккысы келбей атат, белгилүү себептерден улам. Себеп дегенде, алар ошол жакта ишкердик кылат, ошол жакта жашайт. Ташиевтерде, Токторбаевтерде акча көп, таасир көп. Дагы деле алар. Мисалы, алар боюнча алардан баягы өздөрүнүн жеке коопсуздуктарына байланыштуу ошону жарыялабай эле, бирок бул такталган маалыматтар экенин айтышты да. Мына ушул маселелер боюнча дагы азыр Ош шаарынын бийлиги, мэри Жанар Акаев жана тиешелүү органдар бул боюнча дагы мындай көпчүлүккө бир комментарий берет деген үмүттөмүн. Ушундай бир топ маселелер бар экен. Анан кээ бир ишкерлердин тиги союз убагында салынган баягы кафелерин бузуп алгандар бар экен, дүкөндөрдү бузуп алган учурлар бар экен. Анан ошолорду бузуп, жанагы өзүнө конкурент көргөн, өзүнүн бизнесине конкурент көргөн ишкерлерге эрегишип, артынан түшүп алган, ГКНБ менен коркуткан, каматам деп. Айтор, баягы гестапо болуп калыптыр да булчу. ГКНБ гестапо, баягы фашисттик Германияда гестапо болгон го, кыйнамай, коркутмай, үркүтмөй. Бул ошону баягы классташы аякта отурат дегенсип эле баардыгын коркутуп үркүтүп, мен сени каматам, мошенниксиң деп. Анан муну айтышат, шизофреник дагы экен бул. Элдин алдына чыгып милый көрүнгөнү менен, бирок жеке өзүнө сүйлөшүүгө барганда сөгүп кагып, оскорблять этип, аябай жаман мамиле кылгандары боюнча дагы ошол ишкерлер айтып атат. Эки жолу жолуктум дейт, бир жолу жолуктум дейт, үч жолу жолуктум дейт, бирок жалаң сөгүш уктум, тил уктум, анан мени ГКНБга каматам деп коркутту дейт. Андан тышкары ошол мэрдин өзү сот, өзү прокурор, өзү милиция, айтору, баардыгы милдетин өзү аткарып, эч кандай соттун чечими жок, эч кандай. Баягы биз укуктук мамлекетпиз да акырычы. Анан ошол жерде, мисалы, соттун чечими, кыймылсыз мүлк, жеке мүлк дегенде мындай чечимдер бар да. Бирок ошолорго карабастан эле баардыгын эле мындай өзү эле сот болуп, өзү эле прокурор болуп, чечимдерди чыгарып, ташаан чалып, көп имараттарды бузуп салыптыр. Анан алар азыр баягы мыйзамдар боюнча мамлекеттен компенсация талап кылат экен. Анан ошол компенсациялар төлөнө элек экен. Эми анын баардыгы кийинки мэр Жанар Акаевдин жана анын командасынын мойнунда калып атат. Албетте, бул боюнча дагы маалыматтарды кененирээк чыгарат деген ойдомун. Ушундай бир топ фактылар бар экен, толгон токой фактылар. Мен эми азыр анын артынан отуруп, анын артынан баягы мага келген фактыларды болушунча эки үч булактардан тактап, анан чыгарганга аракет кылып атам. Мунун баары куру сөз эмес, мунун баары мындай бир нече жактардан келген маалыматтардын негизинде анан чыгарып атам. Мага келген маалыматтар көп аябай, мен анын бир 15-20 пайызын эле чыгарып атам. Эгерде келген маалыматты келгенде чыгарып бере турган болсом, бул жерде баягы так болбой калышы мүмкүн деп, анан чыгарбай элем да. Тактап аракет кылып, анан ошондон улам кээ бир жерлерде баягы убакыт көпкө созулуп кетип атат да. Мен өзүмдүн ишим бул, Америкада трак айдайм. Өзүм эч кандай, мисалы, кээ бирлер айтып калышат, заказ аткарат, анан андай мындай депчи. Мен өзүмдү тапканым өзүмө жетет. Үй бүлөмдү бакканга, адал эмгек менен балдарымды адал тамак бергенге аракет кылам. Мамлекеттиктен же болбосо бир мансапты, бийликти, бир кызматты суранган мен жок. Мен себептен мен бул жактамын. Экинчиден, ошол кимдир бирөөнүн майда чүйдө тыйын тыпырына дагы муктаж эмесмин. Ошол нерсени тактап айтып койгум келет. Мени тааныбагандар баягы анча мынча фейктер, ар нерсе комментарий жазып атат. Мен анын баарына жооп бергенге менде убакыт жок. Себеп дегенде, мен 10 саат, 15 сааттап жолдо жүрөм, жүк ташыйм. Ошону менен, кудайга шүгүр, тирилик кылып атабыз. Бул жакта ошол кичинекей майда ишкерлигибиз бар, ошону менен алектенип атабыз да. Анан мен баягы мамлекет жеке ишкерлерди колдош керек. Ошо азыр президент, жанагы Министрлер кабинетинин төрагасы өткөндө айтпадыбы, Ошто инвестициялык климат баягы 44 пайызга чейин төмөндөп кеткен, ишкерлердин көбү Оштон баягы ишкерлик кылгандан коркуп калган депчи. Анан жеке менчик бул конституциялык, конституция менен корголгон нерсе да. Мисалы, адам жеке менчикти бул ошо конституцияда коргош керек, мамлекет коргош керек. Аны каалаган эле мэр болуп же башка болуп эле бийлигинен пайдаланып бузуп салбаш керек. Ал жерде сот жана башка териштирүү иштери жүрүш керек, анан акыйкат чечилиш керек. Мен, мисалы, жеке ишкерлерди, алар мамлекетти баккан адамдар, бюджетти түзгөн ошолор. Анан жеке ишкерлерди, эгерде налогун төлөп, жакшынакай иштеп атса, аларды кордош керек деп эсептейм мамлекетчи. Мен жүргөн Америка, буга чейин Европада жашагам, алардын баардыгы эмнеси менен өнүккөн, эмнеси менен ушундай жакшы жашоого жеткен? Албетте, бул ишкерлер төккөн салыктын негизинде. Биз ишкерлерди жаман көрүп, байларды жаман көрбөстөн, биз алардын эл баккан, ошо элдерге жумуш орун түзгөн адамдар катары биз сыйлашыбыз керек. Токторбаевке окшогондор жанагы союз маалы келгенде баягы байларды кулакка тартып, байларды жек көргөзүп, анан кендей кембагалдардын баягы колдоочусу, коргоочусу болгондой, ошондой Токторбаевке окшогон, Ташиевке окшогон түр көргөзгөн адамдарды. Анан булар эки жүздүү да, бул жагынан ошондой түр көргөзөт, бирок Ташиевдин жана иниси миллиард, 12 миллиард сомдук 140. Эми 140, минимум 140 миллион долларлык жанагы активин көргөзүп атат да декларациядачы. Ошондой байлыкты топтогон жана Токторбаевдин бир нече ишканасы бар экен. Ошондой ишкерликти кылып алып, бирок башка ишкерлерди талап тоноп, алардын мүлктөрүн бузуп, талкалап жатканы — бул эки жүздүүлүк. Бул калп эле карапайым элге жакын болгон болуп, бирок өздөрү тияктан акчаны жасап, башка ишкерлерди төөлөп тепсегени — бул эки жүздүүлүк. Мына ошондой бийлик адамдары, ошондой бир каракчылардан мамлекет ошол ишкерлерди колдош керек, коргош керек. Мурда Камчы Көлбаев жана башка ошол уюшкан кылмыштуу топтор ишкерлердин мите курттай соруп келген болсо, эми аларды кийин ошол жанагы Эдунун 40 чоросу деп атпайбы, 40 чоро эмес, алар 40 каракчы, карактаган, торгон, тоногон Ташиевдин ошолордун баардыгы жан жөкөрлөрү, бир 30, 40, 50 адам мамлекеттеги ишкерлерди танап, талап, тоноп, кустуруп, жарымын мамлекетке, жарымын чөнтөктөрүнө экен кылып, айтор көптөгөн маалыматтар чыгып атат да. Мына ушунун баарын иликтеп, анан ошондой нерсени кайра эмкиде мындан ары башка мамлекеттик органдар монстрго айланып, кайра эле ошондой нерсенин болушуна мамлекет жол бербеш керек, мамлекеттик бийлик. Себеп дегенде, бул бийликтер бул ишкерлерди коргош керек деп атканымдын себеби, бул биз Кыргызстанда ансыз деле ишкерлер аз, аздаган адамдар ошондой ишкерлик менен алек болуп, жумуш орундарын түзөт. Анан ошолордун баардыгын биз кордотуп, талатып, тонотуп, жок кылып алсак, бул албетте мамлекеттин өнүгүшүнө, мамлекеттин келечеги үчүн коркунучтуу нерсе да. Мына ошол нерселердин баардыгына мамлекеттик бийлик, бүгүнкү конституциялык бийлик жакшы чара колдонуп деген үмүттөмүн жана ошол нерсени баардыгыбыз бирге талап кылышыбыз керек. Бир аз менин могу видеом көбүрөөк болуп калды. Ошентсе дагы бул баягы маанилүү нерсе. Ушул боюнча маалыматтарды бөлүшүп койсоңуздар, жакшы болот эле. Биз ушул баардык адамдарга жетсин, адамдар баягы булардын чыныгы жүзүн көрсүн деген эле үмүт да. Кайрадан көрүшкөнчө.